Манас эпосы кыргыз элинин улуу мурасы, улуттук сыймыгы, жол көрсөтүүчүсү, кыргыз духунун туу чокусу. Бул туурасында Сооронбай Жээнбеков кече Манас эпосунун түрк тилиндеги басылмасынын бетачаар аземинде билдирди. Бетачаар иш-чарасында Стамбул шаарынын мэри Кадыр Токбаш, Кыргызстандын өкмөттүк делегациясы, Түркиядагы кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү, Түркиянын илимий интеллигенциясы жана Стамбул шаарынын жашоочулары катышты. Бетачаар тематикалык фото көргөзмө жана Манас эпосу жөнүндөгү кыска метраждуу тасманы көрсөтүү менен башталды. Эпостун которулган нускасы түрк тарапка берилди. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков бир нускасын Стамбул шаарынын мэри Кадыр Токбашка тапшырды. Ошондой эле мэрге дагы бир нускасын Түркиянын президенти Тайип Эрдоган үчүн берди. Эртең менен Айкөл Манас атабыздын эстелиги ачтык. Азыр баардыгыбыз чогулуп ушул залда Манас эпосунун түрк тилине которулган ачылыш аземине дагы мына чогулуп отурабыз. Манас эпосунда түрк тилдүү элдердин ынтымактыгы, жакындыгы баса белгиленген. Бул Манас эпосу биздин кыргыз элинин улуу мурасы. Кыргыз эли бул дүйнөсүнө ушул Манас эпосун берди жана Чыңгыз Айтматовдой улуу жазуучуну мына берди деп биз сыймыктансак болот. Ар дайым качтырды болбосун. Шайлоо тилкелериндеги кыргыз тилиндеги жарнактардын баары шайлоо участкасы деп ката жазылган. Бул туурасында Интерньюстун кызматкери билдирген. Туурасы шайлоо участогу болмок. Бардык илинген жарнактарды алмаштырууга туура келет, дейт Маликова. Өлкөнүн аймагында шайлоо участоктору түзүлгөн, чет өлкөлөрдө дагы 36 участокту ачуу пландалууда. Эскерте кетсек, президенттик шайлоо 15 октябрга белгиленген. Буга чейин бүтүрүүчүлөргө бериле турган мамлекеттик аттестаттар дагы ката жазылып, июнь айында анын айланасында бир топ талкуу пайда болгон. Сауд Аравиясынын алдыңкы авиакомпаниясы жүргүнчүлөргө дресс-код киргизди. Бул туурасында эскертүүнү Saudia Airlines өз сайтында жарыялады. Ага караганда кыз келиндер колун жана бутун жабуучу кийим менен гана учакка кире алат. Көйнөк өтү жука болуп же денени кынап турбашы керек. Эркектерге болсо чолок шым кийүүгө тыюу салынат. Авиакомпания дресс-кодко туура келбеген жүргүнчүлөрдү каттандан түшүрүп салышы мүмкүн. Көпчүлүк чет элдик туристтерде мындай жаңычылдык терс таасирин жаратты. Эс алууга келгендер Ысык Көлдүн жээгине чейин унаасы менен кирген адаттарын улантып жатышат. Бул туурасындагы кезектеги окуяга күбө болгон окурман репортерго билдирген. Кезектеги сүрөттөр Ысык Көл районундагы Бостери айылында тартылган. Көлдүн жээгине чейин Toyota унаасын айдап кирген айдоочуну эч ким көзөмөлдөгөн жок. Буга чейин Ысык Көлдүн жээгине мамлекеттик экологиялык техникалык инспекциясынын Тоң районундагы адистери жана тиешелүү органдардын өкүлдөрү рейдке чыгышкан. Билим берүү жана илим министрлиги түз WhatsApp кызматын ачты. Министрликтен басма сөз кызматы билдиргендей, бул кызматты баардык жарандар колдоно алат жана 0700 744 748 номеруна билдирүүлөрдү жөнөтсө болот. Анда жарандар өлкөдөгү билим берүү бөлүмдөрүнүн, бала бакчалардын, мектептердин, кесиптик жана жогорку окуу жайлардын иштери, алар тараптан болгон мыйзам бузууларды жана алардын ишин жакшыртуу боюнча пикирлерди жазса болот. Ошондой эле аталган каналды билим берүү тармагындагы шарттарды жакшыртуу максатында билим берүү жаатындагы кызматкерлер дагы колдонсо болот. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.